суу маселеси мына бул үчүнчүлүк дүйнөлүк согуш ушу суунун айына чыгат деген сөз бекер айтылбайт да. Мына азыркы келген бийлик деле өздөрүнүн сөздөрүндө бар туура, биздин биринчи приоритет ушул чек ара маселесин чечүү деп ошол баягы Россияга барган, анан Казакстандан Өзбекстанга барды, эми кезек-кезек менен коңшу мамлекеттерге да барып атпайбы эле расмий визит менен президентибиз жана анын командасы. Ошол маселелердин баары ошол деңгээлде көрүшүлүп, акылмандык менен сабырдуулук менен чечилип келе жаткан. Эми бул ушу менин оюмча Тажикстанга дагы ошол расмий визитти тездетип, ушул маселелердин баардыгы Имамали Рахман, Садыр Жапаровдун деңгээлинде сүйлөшүү, макулдашуу, дипломатиянын негизинде ынтымак менен чечилиш керек.